Президенттикке аттанып жаткан Сооронбай Жээнбеков 21 августта премьер-министрлик кызматын тапшырды. Бүгүнкү күндө жаңы өкмөт башчы ким боло тургандыгы коомдо кызуу талкууланып жатат. Социалдык тармактарда буга чейин президенттик аппаратты жетектеген Сапар Исаков өкмөт башчылык орунга келиши мүмкүн деген пикирлер айтылууда. Сапар Исаков болот деген сөз бар. СДПК фракциясы ошол Сапарды сунуш кылып, анан кийин көпчүлүк коалиция ошону талкуулайт экен деген сөз бар негизи. А башка кандидатларды мен уккан эмесмин. Анан кийин көпчүлүк коалиция качан чогулат, кандай болот, ал жөнүндө дагы маалымат пока жок. Социалдык тармактардын көпчүлүгүнүн айтымында бул маселе жеңил желпи чечилип кала турган маселелерден эмес. Анткени жогорку кеңеш 3-4 ай мурдагы парламентке салыштырмалуу бүгүнкү күндөгү саясий кырдаалды. Алдыдагы шайлоону эске алып, өздөрүн сунушун киргизип, анан маселе чечиш керек. Бүгүнкү күндө премьерлик кызмат үчүн башка талапкерлер аттанып жатканы боюнча эч жерде маалымат жок. Бирок атаандаштык негизде башка дагы талапкерлер программасын жарыяласа, аларды да көпчүлүк коалиция кароого милдеттүү, дейт Өнүгүү Прогресс партиясынын депутаты Мирлан Бакиров. Эми биринчиден Сооронбай Шарипович президенттикке кызматка аттанып жатканына байланыштуу баардыгына мындай тең шарттагы атаандаштык негизде шайлоо болсун деп негиздеп кызматтан кетти. Ал кетээрин алдынан эле эксперттер божомолду айтып жүргөн, что анын ордуна Сапар Жумакадырович Исаков даярдалып жатыптыр деп. Бизде деле ошондой маалыматтар бар. Эми өкмөттүн башчысы албетте бул жооптуу кызмат, жооптуу кызмат. Бул жерде экономика, чарба, бүт кыргыз мамлекетинин мындай кыймыл аракети, экспорт, импорт, Евразиядеги орду ушул өкмөт башчынын түздөнтүүсү, мындай көз каранды кызмат. Ошондуктан мен ойлойм, эгерде жеңил рейтинг негизде праймериз аркылуу дагы барам деген ошол эле коалициялык көпчүлүктөн өкүлдөр болушу мүмкүн, оппозициялык өкүлдөрдөн да болушу мүмкүн, программасын негиздей турган өкүлдөр болушу мүмкүн. Ортодо праймериз аркылуу болсо дагы демократиялык негизде туура болмок. Бул коалициялык көпчүлүк мен жакын күндөрү отурум болсо ошол жерде программасын, курамын, келечектеги пландарын угуп ошонго жараша добуш берер деген ойдомун. Депутат Жанар Акаевдин айтымында өкмөт башчы Сапар Исаков болору айдан ачык болуп калды. Бирок парламентте ага оппозициялык фракциялардын каршы болору турган иш. Буга байланыштуу алдыда талаш тартыш маселелер жаралышы толук мүмкүн, дейт. Оппозициялык фракциялардын нааразылыгынын жаралышы бул мындай туура эле көрүнүш, бир топ каршылыктар болот. Бирок баары бир ушул Исаковду демек президент көрсөткөндөн кийин эң башкысы таза шайлоо өткөрөбүз, административдик ресурс болбойт дегендей президенттин сөздөрүнө бир аз каршы келип калгандай болду. Анткени бүгүнкү күндө министрлер өздөрүнүн мамлекеттик кызматын унутуп, кайдан айрык алып атканын, эл үчүн иштеш керек экенин унутуп, алар бийликтин талапкерине конкреттүү түрдө иштеп, административдик ресурсту колдонуп, эртеден кечке чейин шайлоону кантип Жээнбековго добуш алып беребиз деген нерсе менен министрлердин дээрлик бардыгы алек болуп атат. Алдыда президенттик шайлоого аз калды. Өлкө башчыны президенттик жарыштын жыйынтыгынан кийин дайындаса жакшы болмок эле, дейт саясий серепчи Сейтек Качкынбаев. Анткени шайлоодо КСДП фракциясы көрсөткөн Сооронбай Жээнбековдон башка талапкер утуп чыкса, анда кайрадан жаңы премьер-министрди дайындашы керек болуп калат. Бул эки жолу аракчылык тартуу дегендикке жатат, дейт Сейтек Качкынбаев. Президент ким болот, ошого жараша азыркы жаңы дайындала турган премьер-министрдин тагдыры ошого көбүрөөк көз каранды болот да. Арине бул эгер келип калган премьер министр мүмкүн эми бул өтө мындай шанс өтө аз деп ойлойм. Мындай 1.5 айдын ичинде өзүн көрсөтүп бир жаңы бир реформалардык кадамдарды жасап бир кандай өтө бир коомдук структураларга мындай чоң өтө таасир эте турган саясий жана экономикалык реформалардын башын баштап жиберсе, балким кийинки президент деле аны эске алып макул ушул жумушуңду улантып логикалык аягына чейин жеткир деп суранышы мүмкүн да. Бирок мындай болуп калыш ыктымалдыгы мен абдан төмөн деп ойлойм да. Эскерте кетсек, өкмөттүн жаңы курамы бекитилгенге чейин премьер министрдин милдетин аткаруучу болуп Мухаммедкалый Абылгазиев дайындалды. Жодар Бузумов, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.